Белгилүү, ким садака берсе, ал кедейчиликтен чыгат. Кедей болуп туруп садака берсең дагы, ким бай болуп туруп садака бере турган болсо, анын байлыгы дагы артат. Ким ооруп атып садака берген болсо, ал оорудан айыгат. Ким кыйналып турган садака бере турган болсо, ал кыйынчылыктан чыгат. Садаканы кедей болсоң, бере эчтекен жок болсо, күчүңдү садака кыл. Акылдуу болуп туруп, акчаң болсо, акылыңды садака кыл. Бийлик ээси болуп аткан болсоң, бийлигиңдин ошонун кадырын сал. Бийлигиңдин кадырын салып туруп садака кылгын. Кээ бирлер айтат, бирөөлөр мечит салып койду, ушундай бир депутат мечит салды, тиги мечит салса, ал арабты алып келиптир, тигини алып келиптир. Жок, ал ошол бийлигин сарптады, ошол мүмкүнчүлүгүн ошолорду мага тартып алып келип салдырган себебинен алар да сого ээлешти. Унутпашыбыз керек, субханалла. Мына, демек, садаканы баардык тараптан кылса болот.